Жырын байта келдим. Бир тууган бауырлардын мейрамына мен бүгүн кутты болсун айта келдим. Көктемде оралатын жыл кусундай, ағайын, алдарыңа кайта келдим ай. Түлеген Алатаудың етегінде жақсыларды мақтаныш етемін деп, қан майданның кезінде өлең төккен орны бөлек алым құл көкенің деп, соғыста солдаттарға жігер берген салқарды сөзге қоспай кетемін деп, Ленинградтық өренім деп жырлаған Жамбылдың қадіріне жетемін деп, қос халық бірлік үшін жанын берген қырғыз, қазақ сүйеді екеуін де. Жамбыл мен алым құлдың ізіменен біз келдік елдің рухын көтеруге ай. Эй, бале. Дем берип сүрөп отуруңуздар, соңку айтыш. Ел барда өздеріңдей тақымдаған, жөн болмас жыр жебе боп атылмаған. Мирлан дейтін байкеміз дұрыс айтты, келді ғой екі бірдей ақын балаң. Даниярды өзектен теппеңіздер, таңдайды байқаңыз да тақылдаған. Қазақстан елінен мен келгенде, шапалақ ұрсаңдар шау шатырлаған ай. Эй, бале, баракалда. Құлағыңыз біз жаққа түрлеме, ағаны жырға қоспас ініне кеп. Жеңісбектей ағамыз аман бекен, автомат топқа түссе кідіреме. Ағасы, айтыстарға көп шықпайсыз, үйде берсең қосқалық бірігеме. Осынау ағайынға сырыңды айтшы, айтысқа шықпауыңның сыры неге? Халқыңа арнап кетші өлеңіңді, маржан іздеп көрсеңші тереңіңді. Сен кеше жеңіп кеттің осы айтыста, сырым дейтін ардақты өренімді. Ал бүгін Аспанбекті жеңіп кеттің, ортақ асап тәжірибе беделіңді. Құдайым ау, тіс қаққан автоматқа баланы ататындай не көрінді вай, вай. О жұртым, бүгін Замырбек Залқардың күнүбү, жең айтпай менен Мамбеттин үйүбү. Бир үйдү кечке талашпай айтпайлыбы сүйүүнү. Туш болуп калган турбайбы кыргыз менен казактын бизге окшош эки күлүгү. Чала тулпар дейт экен, чыныгы тулпар дейт экен. Тирүүнү элдер барктаган, өзөктүң акын экенсиң ушул жигит тирүүбү. Азыркы мына замандын акындан көрүнүп турган күлүүбү. Тулпар болчуң акынсың, Кудай Таалам буюрса шуңкар болсуң акынсың. Нечен-нечен акынды жыга турган акынсың, дагы далай айтышты кура турган акынсың. Кыргызга келип ырдасаң, асылсың иним, асылсың. Мынабу Балгынбектин таптаган окуучусу турбайбы. Мугалиминин кашында бакылдабырда отурат, кийим көрүптүр мындайды. Балгынбектей досумдун ырындагын алыпсың, сырындагын алыпсың. Кийип алып ырындап, чапанындагын алыпсың, чапанында мындай кой, сакалындагын алыпсың. Балдында келген сайын финалга чыкчу эле. Устатты шакирт тартат дейт, мына финалга чыгып калыпсың. Ушундай болсун ылайым, чыга турган тулпарга кантип тоскоол кылайын? Мен Абай Кунанбаевдин кара сөздөрүн окугам. Окугам десем жаңылам, күндө эле окуп отурам. Абай биздин атабыз. Акылдын кенин казыптыр, урпактарга аябай укмуштун баарын жазыптыр. Абайдын окуп отурсак, жан дүйнөгө асыктыр. Ошону мындай деген кеби бар. Айтсаң айт сөздүн даанасын, агайын журтуң кааласын. Майдалар менен талашпа, болбосо баткакка түшүп каласың. Керек көбүз буюрса, майдаланбай бийиктерден бололу. Эл кадырын көтөргөн күлүктөрдөн бололу. Намыс алган ар качан жигиттерден бололу. Бололу да бололу, сен экенсиң бүгүнкү агайын элдин коногу. Отурган жериң жакшы экен, алкымдагы сөздөрүң элге жагып отурса таалай экен, бакыт экен. Мен экенмин оңолой, сен экенсиң солобой. Экөөбүзгө эч качан жамандык турсун жолобой. Анан дагы кеп айттың, айтышка неге чыкпай калдыңыз деп айттың. Казактан келсе бауырым, кантип жолун тороюн? Кашыңардан ушинтип акылдап акын болоюн. Эми сурап калган соң, туугандар, жооп берип коеюн. 2004-жылдары, тарыхый чындык бул дагы, жеңи жоктун тою деп кыргыз менен казактан жестаңдайларды жыйнады. Жеттим эле финалга, жеңип келип кыйланы. Төшүмө тагып алтынды, баш бейге берип сыйлады. Бирок бир жыл өтпөй арадан Акаев тоору кыйрады. Анан байланып бийлик тактыга Бакиев келип жыргады. Анан 2009-жылдын тушунда президенттин кубогуна каратаң айтыш өткөн учурда, анда да болдум биринчи сыймык деген ушулда. Бирок менин алып аткан байгелерим бийликтин түшүрүп атты духунда. Бир жыл өтпөй Бакиев кетип калды да, качырып бийлик кутунда. Анан 16-жылдары тандоодон менин өткөрбөй аябай алды кысымга. Айтыштан жүрдүм алыстап Атамбаевдин тушунда. Кечээ эле 19-жылында ушу филармониянын залында Алымкул атамдын тою болду эле чогулган мындай жыйында. Балгынбек менен айтышкан Балгынбек кошун кыйында. Баш байгени беришти көрсөтүп мага сыйында. Бирок бир жыл өтпөй арадан Жээнбеков кетип калса болобу? Ой, таң калып атам чынында. Таң калып атам чынында. Ой, таң калып атам чынында. Катыш эле катыш деген өзүңөр сактасын Кудай быйылда. Менин юмор деген юмор келип кеттиң эсиме. Капа болбойт деп ойлойм бауырым менин сөзүмө. Жакшы адамдар ушинтип жакшы жерден кесигет, жакшы адамдар жолукса жан дүйнөгө жан дүйнө бир тууган болуп сезилет. Бирден акын тез ырдап, бирден мына кечигет. Бирок бир тууганымды көргөндө ушунча мына жыл бою эки эле башчы көрдүңөр, жан дүйнөм жаман эзилет. Силерден оппозиция бар болсо мага байланышсынчы тезирээк. Бир чоң айтыш өткөрүп, мага баш байгени берсеңер, бир жыл өтпөй арадан маселеңер чечилет. Баракелде, баракелде. Бул айтыс қос халықтың мұрасы екен. Ағайын бір қызықтың куәсі екен. Қырғызстанда басшылар ауысып жатса, Жеңісбектей байкемнің кінәсі екен. Данияр өз-өзіне бекем екен. Мен де әзілдеп қойып жатсам нетеді екен. Бас Жүлде алсам, президенттер ауысады деп айтып жатқан Жеңісбек көкем екен. Сіз шықсаңыз, президенттер ауысады, алы шықса, кім ауысып кетеді екен, ай, ай. Сіз жаққа құлағымды түріп тұрмын, әр айтқан әзіліңе күліп тұрмын. Атыңнан айналайын бір туғандар, төріңде қос халықты біріктірдің. Балғынбектің арқасында шықтың дейсің, мен қалай өзгенікін жырып тұрмын? Балғынбектің арқасында шыққаным жоқ, елдің ықыласынан шығып тұрмын, ай, ей. Бабаның жәдігерін ұстап қалам, ағалар тұр ғой жолды нұсқап маған. Балғынбектің сақалын алды дейсің, мен енді өнерімді ұштап қалам. Сақал алсам, әжеме ұқсаймын да, сақал қойсам, атама ұқсап қалам. Сөйлей берсең, сөздің де құны кетер, ұстараның өтпейді ау жүзі бекер. Сақалды Абылайдың ұрпақ едім, бабалар жолыменен жүріп өтер. Шоқпарменен таранып айналдың да, найзамен тісте кетті жұлып өтер. Айбалтамен кіндігін өзі кесіп, қанжармен сақал мұртын қырып өтер, ай, ай. Ұстаз барда таймайдау тағамызда, әке барда жұлдыздай жанамыз ба? Замир бәке, жасыңыз құтты болсын, халыққа биік еді бағаңызда. 100 мектеп өзіңіздей бола алмайды, аман есен жүріңіз арамызда, ай, ай. Жүрісі тым өзгеше маң екенсіз, паң екенсіз. Қырғыздың сайрап салған ән екенсіз. Бала кезде түріңіз осындай ет, осындай қалпыңызбен таң етерсіз. Кремльдегі Владимир Ильич құсап, бет жүзі өзгермейтін жан екенсіз, ай. Қалың ел ұғып тұрасың, мында Данияр атты тор қойды. Тағдырдың тамашасын қарашы, инімге туш болуға жол болды. Қайдағың Ильичке салыштырбай байкеңді жеңі жоқ деп қойсаң болбойбу. Ырдасам улам арылап, ар сөзімді жаңылап, сүрөттөсөм мен сени толгон сөздөр табылат. Бирок тай чыгып аткан мезгилде тайдай кылып ырдасам, анда тулпар жолдон жаңылат. Мынабы замы кемдин карасам, кубангансып баратам, шакирттер кандай ырдат деп угуп атат жанатан. Айланайын устатым, кулагың жамандыктын укпасын, бизге үйрөткөн кеткендей илгери жаш кезиңде асылдар айткан сөздөрдү акылмандын нускасын. Замы кем деген бийик берекен, бир доордун үнү экен, ырларыңыз аталарга демекен, апаларга демекен, баарыбызга эмекен. Айланайын замы кем, устат берекем. Анан чаң жугузбай такага, кир жугузбай жакага, залкарга берген өмүрүн рахмат сизге эжекем. Анандан акын кылып төрөгөн, ак бешикке бөлөгөн. Азимадай апабыз калкалап турган канаты, Алымкулдай атамдын жуккан экен санаты. Залкар акын болот деп он бөлүнүп санасы, замыкем орусча окуп бүтсө да үйүнөн берип тарбия, апабызга рахмат, мына залкар акын кылды карачы. Ушундай улуулар жолун жолдогон, мен да улуу ойлордун ойлоном. Эми Данияр кулак салып тур. Бүгүн мен финалга чыккан мезгилде сөздүн таап далайын. Эгемен майрам кут болсун, элиммен жол жоргонду салайын. Баары эле мыктың эмесмин, агалар келип калыптыр, кичинең ырдап алайын. Силер угуп турсаңар, силердин берген жообуңарга кийин кумарына той канайын. Азыр эгемендүү заман деп майрамдап аткан адам көп, жакшылары да толтура, баарын айтпайм жаман деп. Бирок 30 жыл өтүп баратат, антсе да дагы эле опкоктордун заманы, коюнунда котуру ташы бар коркоктордун заманы. Аралашып калган кез арам менен адалы кандай болду, көрдүк го. Казинодо кадамы биз кичине, чоң булар бийликке карап кол сунар. Баары деп айтпайм, албетте, элди тоноп атышкан, айлап жылдап өөлөгөн казынаны аябай. Качан чоңдор тойдуңар? Акчадан башка билбеген атаны байкуш ордуулар ажоого тоскоол иш кылып, аракет кылбай тоңдуңар. Окуйлатып элдерди ковидтен жаман болдуңар. Кыямат күнү билбеймин, кайда болот ордуңар. Тике сүйлөп орусча тилибизди сойдуңар. Сулуумун деп гүл айтат, жылуумун деп күн айтат, акын деген ыр айтат, ыр айтса да чын айтат. Кең Бишкекти карачы, тилибиздин кадырын өйдө көтөргөн касиеттүү бир сөз жок. Кыргыздын борбору деп ким айтат? Түз жолдон эле баратып тайгаланып жатабыз, улуу элдин балдары майдаланып жатабыз. Жерде жашап жатсак да, асманга салып шаарды майдаланып жатабыз. Илимге мурун чүйүрүп, интернетке үңүлүп, аны пайдаланып жатабыз. Бирок тарыхты толук окубай, талаадагы бирөөнүн таштандысын касабыз. Дүйнөнүн мына көзүнчө өзүбүздүн өзүбүз шылдың кылып жазабыз. Билдирейин, кыргызым, биз эмнеге капабыз? Отурат мына катчыбыз, айтып барар деп угам. Айта турган наркыбыз о биздин президентибиз, башчыбыз. Сиз жаман болсоңуз жаманбыз, жакшы болсоңуз жакшыбыз. Ак каранын ырдаган акындык деген салтыбыз. Аңгеке барып түшүрөт, айланаңызга айтыңыз. Кооз сөздөргө ишенбе деп коңгуроо кылат калкыңыз. Анан жылуу жерден отуруп, жыргап чөнтөк толтуруп, пайдасы жок чоңдор көп, анын башын жыландай кылып жанчыңыз. Кеңинен албай өз элин текебер болгон дагы бар, алардын тискиндерин тартыңыз. Кум төрдү толук алды деп жазылып турат жарпыңыз. Эми каркыраныдан алсаңыз, бийиктейт дагы баркыңыз. Үзөңгү кууштун айта албайм, Кытайга карыз болгон соң тилибиз кыска жартыбыз. А жетим тоо кени боюнча кеп кезеги келгенде кеңешин берер калкыбыз. Ата бабаларым сыяктуу таза болсун артыңыз. Эл каргышы ок болот, эч чыкпасын калпыңыз. Ээрден ооп кетпесин элге берген антыңыз. Өзүңүз менен биригип, агайын тууган сүйүнүп оңолуп кетсек деп турат отурган ушул жалпыбыз. Мынабу жерди карасам, келген экен аталар, келген экен апалар. Эгемендүү күнүндө бериле турган бата бар. Майрамыңар кут болсун. Майрамыбыз кут болуп, ушунда ыйык баталарды көп алсак, жан дүйнөбүз тазарар. Ансыз деле карапайым элденбиз, өзүбүздүн өзүбүз багып жаткан чагыбыз, өзүбүзгө өзүбүз жагып жаткан чагыбыз. Дубайдан ашып кетсе экен керемет Бишкек шаарыбыз, жети дубан биригип оролсун таалай багыбыз. Мындай сөздөр бир гана опкоктор гана түшүнбөйт, өздөрүң үчүн жашашат, өзүмдүн балам үчүн дейт. Ууруну карма деп бир гана уурулар гана күдүлдөйт. Айтор, булардан үмүт үзсөк да, журтум, Кудайдан үмүт үзүлбөйт. Эй, бали, баракелде, баракелде. Алың Оспонкулдай көрүнөбүз, бакыттардын тереңине чөмүлөбүз. Сагынышып көрүшүп калган кезде, коргошундай көлкүлдөп эригенбиз. Осундай жакын элден болгондон соң, Данияр, биз эмнеге, айтчы, ай, бөлүндүк? Чеги жок талаалардан отурасыз, биз болсо жылдыздарга кошунабыз. Бала сагым бабам менен Ясавидей бир кудайга биригип кол сунабыз. Сен бүгүн коногумсуң, Данияр иним, бауырым, кандай айтсаң, айтканыңа кошулам. Жок издесең, жолуңду табайынчы, келбей калсаң, жолуңду карайынчы. Турмуш сенин үшүтсө жүрөгүңдү, мээримимди үстүңө жабайынчы. Түбөлүк тууган бойдон калайынчы, бауырум, келчи, бир кучактап алайынчы. Эй, бале, баракелде, баракелде. Ай, казагым, казагым, бирге дайым көргөнбүз турмуштун жыргал азабын. Кыргызым менен бир болуп түбөлүккө жашагын. Аданияр, айтарым, Балгынбек досуң сыяктуу чыга берсин атагың. Батаның айтып сахнада жүрөгүмө кошуп кет, мен акынмын дегендин баарысынан озуп кет. Качан келсең кыргызга, ар сөзүңдү айтасың, кыргыздарды мактайсың. Бирде туруп күлдүрүп, бирде туруп кактайсың. Айтор, кандай ырдың айтсаң да, кыямат кайым болгончо, бауырум, кыргыздай жакын таппайсың. Қанайық өлең сөздің жұпарына, бармайық майда ойдың ұсағына. Жеңіс аға, мен сізді жақсы көрем, кетерде бір қысайын құшағыма. Қырғыз тілі болғанда дәл осындай жалпы кеңес, қырғыз тілі біздерге таңсық емес. Үстіңе шапанымды кигізейін, дәл мұндай сыйластықты кім тілемес. Үстімдегі сұр түсті шапанымыз қырғыздың ықыласынан артық емес ай. Эй, бале, баракелде, баракелде. Данияр Алдаберген, Жеңишбек Жумакадыр. Данияр Алдаберген Жеңишбек Жумакадырга шапанын жаап узатып атат. Даниярдын айтканы булак болор, намыска жарай турган туяк болор. Мен дагы өзүмдүкүн берейинчи, жылаңаш кетиргеним уят болор. Баракелде, баракелде, баракелде. Бири-бирине чапандарын жабышты, жакшы обон салышты. Карачы, эле бири казак, а бири кыргыз болуп калышты.